Жамаат, кандайсыңар? Тынчсыңарбы? Ош, Баткен, Жалал Абад областынын тургундары, мына биз бүгүн мына Кочкор Атада ярмарка өтүп атат. Сандан сапатка өтүү. Мына келип, коноктор көрүп, соода кылсаңар болот. Ошо дагы эмне дейм, ушул койлорго баа берип, тамаша кылып кетишиңерди биз суранабыз жамаатыбыздан. Ушул Ала Тоону өтө салымын кошкон Ажабага сөз берип койсом, ушул калганын Ажаба сүйлөп койсо. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү мына ярмаркага келген туугандар. Жакыныраак. Колонка эмне калып коюш керек экен өзү? Иштебейт. Жакыныраак, жакыныраак. Алтын, мынаны карачы. Ке, билгениң жанып тургун. Бүгүнкү Молканада, Кочкор Атада мына ярмарка уюштуруп өткөрүп атыр. Бул жана бул Ала Тоо породасыны баштаганыбызга кыйла Ош областы, Баткен, Жалал Абад областы болуп, Ала Тоо породасына кичине аракет кылдык эле. Ошону бир документтери бар жогун бүтүрүп, патенттерге чейин алып, Ошто Сатыбалды Курсат деген эме таанышыңар, биздин ошо үч областтын ушул немени ошого өтө салымын кошуп, ушуну уюштуруп, ушуну бүтүрдү документтерин. Биз да кичине колубуздан келген жардамдарды бердик. Ошо Ала Тоо деген породаны ошо түптөп, ошо эми муну мындан бияка жакшырак кылып, бул эми атын эле коюп койбосун, буга мээнет кылыш керек, буга аракет кылып иштеп, бири бири менен ушу байланышта болуп, мына биз өзүбүз узак эле катышып жүрдүк эле. Мына азыр рахмат, мына Нокен районуна уюштуруш менен эме кылып туруш жайылтырып, ушу ким ушу немеге кызыккан болсо, Ала Тоо породасына, биз ал породага, бул породага деп аны күтпөбөй, ким каалаган породасын жайып иштей берет. Мына неме кылган. Эми мына ушу анда сапатка өтүп, биздер мамлекетке кичине болсо өзүбүздүн койлорду анда сапатка өтүп, бир көз салымыбызды кошсок, жакшы болот. Эмени эми угуп жүрөсүңөр, мен деле ушу кой менен алектенип, ушу Гисар деп жүрдүк. Гисардан кийин Ала Тоо породасына кылып, жакшыга кылып, аракет кылып өткөрүп, ушу Курсанты салымы чоң Курсан келди, келбеди. Мына Каракулжада мына Аскар деген өтө бир койго кызыккан, мына ушундай бир жакшы мээнет кылган. Мына бул дагы ушу Ала Тоо породасына өтө салымын жакшы кошуп, аракет кылып, элди уюштуруп, ушундай кылып иштеди булар. Эми ушу сиздер дагы ушу Жалал Абад областын ушу жайылтырып, ушу Ала Тоо породасын койдун санын эле көбөйтүп, сапатка өтүп, жакшыга кылып, ушуга аракет кылып иштешиңерди сурап кетем. Сөз сага берейин. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, Жалал Абад областынын тургундары. Биз бүгүнкү келген себебибиз ушу интернет булактарынан ушул Кочкор Атада ярмарка өтүп атат дегенинен, ушу Кара Кулжа жамаатынан бир 5-6 бала, 5-6 кочкор чөкөп келди. Рахмат, ушунча бириктирип, биз мисалы сиздерди, кээ бириңиздерди таанысак, көпчүлүгүңүздөрдү тааныбайт экенбиз. Мына жерден эми баары бир жүз көрүшүп таанышкан башка, ушу чарбанын артынан биригип, мына ушинтип келип отурабыз. Бул Ала Тоонун түптөлүшүнүн негизи мына ажабабыз айтып өттү, буга бир ушу ажабалардын бир 40 жыл, 50 жылдык мээнеттери бар. Буга чейин ар түрлүү койду урунуп келдик, туугандар. Гисарды урундук, өзүбүздүн кара жайдары койлорду уруптук. Эми азыр мына көпчүлүгү менен сурашты, Ала Тоо кайсы болушу мүмкүн, көбү таанып билбегендер да бар экен. Кудай кааласа, бул үч областтын ичинде бир 15 000, 20 000 үчтүк понитровкадан. Министрлигинен өтүп, Минсельхоздон, айыл чарба министрлигинен өтүп, патент алынды ушул койлор. Эми арабызда баары бир кемчилик болот, болбойт эмес. Кээ бирибиз кызылды деле өткөзүп койду, кээ бири мына десерт окшошту деле өткөзүп койду дешибиз мүмкүн, туугандар. Кичине түшүнүктүү болуш үчүн айтып койгум келип атат. Жыйырмага политрук болгондо элита, биринчи класс, экинчи класс болуп, ар бириңиздер өзүңүздөр үйлөнүп аласыздар. Кайсы биринчи класс, кайсы элита, кайсы брак. Анан кудай кааласа, мына түп түбөлүк, главный, ошо айыл чарба министрлигинен, мамлекеттен колдоо болуп, мисалы, биздин райондон асыл тукум чарбага быйыл алты адамды өткөзүп атат. Кудай кааласа, жакында статустарыбыз тиет, ар бир райондордо болот бул, кудай кааласа. Мына сиздерде да болот. Политрукка жылга өтүп, коюңуздар 200дөн кем болбосо, чарбаңыздар жакшы болсо, ол сиздерден эч нерсе сурабайт. Айыл чарба министрлигинен келет дагы, өздөрү политрукка кылып өткөзүп, документиңиздерди алып кетип өткөзөт. Мен ушул убакытта пайдаланып, ушул Кочкор Аталык жааматка рахмат. Ушунча чакырып, ушунча бириктирип адамдардын отурасыңар. Силерге ушу чарбаңарга береке болсун, ушу дайыма ынтымакта болгула. Кудай кааласа, дагы жакындашып, биз чакырганда биз тарапка баргыла, Ош областына биз келели. Кудай кааласа, ушу ала тоо породасын даңктап, өнүктүрүп өстүрөлү. Жөн эле өнүктүрүп өстүрүп коелук десек, аны менен болбойт. Мунун аркасында чоң эмгек керек. Баарыңарга ушу эмгек каалайм. Ушу аракет кылып, кудай кааласа, чарбаңыздардан чоң чоң барака кылыңыздар. Рахмат дагы бир жолу. Сиз аймактар базар. Что да, что да. Ассалому алейкум, жамаат, мына кой сүйүүчүлөр. Менин атым Бакыт. Мына жерде Аскар ака айткандай, көп жакшы сөздөргө кошулабыз. Бул ала тоо породасын Чыкпай калды андан. Жөн эле сүйлөй берет. Ооба, жөн сүйлөй бериң. Бул ала тоо породасын өтө көптөгөн мээнеттер болду. Мына Өшөр эң башында туруп, аксакал башы менен Бишкекке бир, жалган айтпасам, бир 10 жолу бардык да. Ала тоо породасы, кудай кааласа, бүт түптөлдү. Мына азыр патенттерин алып атат. Өсөрова завод, ала тоо породасынын асыл тукум заводу. Кусат ака бизден мына Аккул асыл тукум чарбасы, бул дагы завод. Эки чоң завод бар ала тоо породасында. Анан бир мына 100дөн ашык асыл тукум чарба бар ала тоо породасындачы. Бул мына ушул Жалал Абаддын өзүндө эле бир 50 миңдей ала тоо породасы бар азыр. Мына кошулбай жүргөндөргө айткым келет да, мына бүт баардыгы даяр азырчы. Анан мына Гисар менен жүрө берген уже болбойт да. Мына Гисар уже үчүнчү эмеде калып кетти. Мына ала тоо болушунча рекламаны кылып атабыз. Мына Жалал Абад жамааты бүгүн ушунча уюштурупсуздар, рахмат уюштургандарга. Анан бунун өтө көптөгөн жакшы жактары бар. Жамаатка кошулсаңыздар да билесиздер эмелерин, жерлер болуп атат, жерлер дыйканчылыкка. Анан мына мамлекет тарабынан колдоо болуп атат азыр сандан сапатка өтүү. Өтө көптөгөн жакшы жактары бар да. Анан ушу аксакалдарыбызга рахмат. Ушунча аксакал эмеси менен дагы бара турган жерине барып, көптөгөн мээнеттерди кылып, мына Өсөр аба, Аскар ака, мына дагы көп эмелерин тааныбайт экенмин. Болушунча аракет кылып, ушу породаны чыгардык да. Мындан бул жагына дагы рекламаны кылып, жакшы колдон келишинче колдоп коштоп, эми эң талашканыбыз сый болуп эле, бири бирибизди колдоп коштоп турсак, ушул жакшы породаны алдыга, дүйнө жүзүнө таанылган порода кылып, насип кылса, элге жайылтып алабыз, таанытып алабыз деген ойлор менен жүрөбүз биз, кудай кааласа, насип кылса. Баардыгыңыздардын короңуздарга береке, төлүңүздөргө береке. Ушундай ай сайын ушундай жакшы ярмаркаларды өткөрүп, бири бирибизден алды саттыны кылып, ушу селекцияны жакшы кылып алышын насип кылсын. Тоо жамааты, фермерлер, мына бүгүн кичине болсо да биз ушу Кочкор Ата ушу ярмарка уюштуруп, ушу элдерди, ушу ала тоо койлорун ушу мындай элдерге кеңири таанытыш үчүн кичине ушу ярмарка уюштурдук. Келип ушу ярмаркага катышканыңарга рахмат. Анан эмне дейм, баарыңардын. Короолоруңарга береке, иштериңерге ийгилик каалайм. Кол чабуулар болсун. Коноктор, урматтуу азыркы жамаат менен кочкор жамааты ярмарка уюштуруп, баарыбыздын аш бештерин кошуп атат. Бул жигиттерге чоң рахмат билдиребиз. Ал эми баарыңарга ушу кармаган ала тоо породасына короолоруңар береке болсун. Ана деп кетет, ушу ажыбаларга рахмат, ушу Аскарга, Өсөр ага, канча жылдан бери ушу ала тоо породасына күрөшүп, түптөп келатышат. Эми эмнеде, ушу баарыңардын короңорго береке болсун. Анын жамаатынан силерге рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу фермерлер, урматтуу меймандар, урматтуу эл журт! Мына бүгүн абдан жакшы иш чара болду. Бул жерде биринчиден уюштуруучуларга Алла ыраазы болсун, абдан сонун уюштуруптур. Бул чоң салым деп эсептейбиз. Ала тоо асыл тукум чарбасы мына эми өсүп келатат. Былтырдан бери Оштун жигиттери баштады. Андан кийин мына бирге биздин аксакалыбыз болуп Өсөр ажы баарынан жакшы билет. Бул адамдардын мээнети өтө чоң, туура баалаш керек. Мен Базаркан районунун ала тоо асыл тукум чарбасынын координатору болуп, биз дагы жаңы төртү карап турмадык, кошумчабызды кошоюш керек. Кудай кааласа, биз дагы баардык фермербиз. Мен отставкада полковникмин, 5-6 ай болду эме пенсияга чыкканым. А негизги кой чарбасы менен бир 15 жылдан бери кой чарбасы менен жүрөбүз да. Мына биз дагы эми мына ала тоо асыл тукум чарбасы түптөлгөндөн кийин биз дагы ушуга басым жасап атабыз. Кудай кааласа, Базар Коргон районунда көп өзүбүз сүйлөшүп атабыз. Кудай кааласа, күз мезгилинде биз дагы ушу ала тоо асыл тукум чарбасынын өнүгүшүнө уюштуруп, биз дагы чоң салым кошобуз деп атабыз. Кудай кааласа, кеңешип, ажекалар менен кеңешип, уруксат алып, уюштуруучулардан кеңешип, жакшы иш чараны биз дагы күзгө чоңоп атабыз, күздө өткөзөбүз, кудай кааласа. Биринчи мына биз кошуна районунан келгенибизге байланыштуу биз уюштуруучуларга Базаркан районунун жамаатынын атынан 20 000 сом эмебиз бар эле, кошумча ташып уруксат этиң. Ана эме, Максат, келиң, келиң. Рахмат. Жамаат, алыскы туугандан жакынкы кошунабыз, ошол себептен ишиңерге ийгилик, Алла ыраазы болсун. Бүгүн өзүң айткандай, экөөбүз сүйлөшүп калдык, кичине кемчиликтер болуп калды айтайлы. Азыр жакшы иш чаралар бар. Бул жерде азыр козуларга, коз иштерге кичине приз берет, элди кичине кызыгуу багытында, фермерлерге мотивация катары жакшы оюндар бар, азыр өздөрү айтышат. Ошого беребиз. Алла ыраазы болсун силерге, ишиңерге ийгилик, чарбабызга береке берсин Алла Таала. Пайгамбарыбыз коюп аткан, өзүңөр жакшы билесиңер. Ошон үчүн койдо эч кандай уят жок. Мен дагы эч уялбайм фермер болгон. Кудай кааласа, мындан дагы жакшы жакшы ийгиликтерге жетишебиз биргеликте. Ала тоо асыл тукум чарбасы өнүгүп өсөбүз. Ажакалар, силерге рахмат.